92-ci ilə alıbdırsa. Elektr ot qazan qoldoğun üçün bağırdıq teknikalıq şartı bolsa da üyün gömür otunu menen jılıtuğa ötkön Orozobek Momungojoyev Narın şaarının turgunu. Айтымында көмүр жакканына 10 жылга чукул вакыт болгон. Мындан улам ал бир кышта 8 тоннага чукул таш көмүр керектейт. Ошол эле маалда электр энергияны болушунча үнөмдөгөнгө аракет кылат. Светти ошол эле эмес, кирсем чыксам эле өчүр деп турам, тиги балдарды кырып. Мени жаман көрүшөт алар. Кирсе чыксам өчүр дей бересин. Эми бас көмүргө кичине көбүрөөк акча кетет окшойт, бирок оттон өтөр жок экен. Эрте менен 2 чакка, саат 3'te 2 чакка, 5-6'da 2 чакка, жатарда 2 чакка. Күнүгө 8 чакка көмүр кетет экен. Болду. Электр энергиясын үнөмдөө боюнча мындай түшүндүрүү иштерин Нарын шаардык электр тармактар ишканасынын кызматкерлери тарабынан кала аймагындагы электр от казанга техникалык шарт алган абоненттерге түшүндүрүлдү. Анда айрымдардын от казандарына мөөр басылып, колдонууга тыюу салынды. Тех шарты 5 киловатттай экен. А бул жерде 2 тең бар экен, бирөөсү 5 киловаттык, бирөөсү 3 киловаттык экен. 3 киловаттык теңди иштеткенге болбойт деп пломба басып атабыз. Түшүндүрүү маалында биз барган ар бир үй ээлери туура кабыл алып, электр энергиясын болушунча сарамжалдуу пайдаланарларын жашырышкан жок. Свет барсын экрандайбыз. Ашыкча эчтинке жок. Аба кырып атабыз, саябай чындыгы. Экономдогон сизге деле жакшы болсо. Оо, барыбыз кырып жакшы болду экроном деген. Үнөмдөм 8 киловатты толук колдонбойм. Энергетиктер тарабынан мындай түшүндүрүү иштери шаар аймагындагы ири тамактануучу жайлардын ээлерине, жетекчилерине да жүргүзүлдү. Биз барган чайкана ашканалардын көпчүлүгү тамак аш даярдоодо кардарлардын отуруп эс алуусу үчүн залдар отун менен жылытарына күбө болдук. Биз тамак аштардын басымдуу бөлүгүн очокто, казанда даярдайбыз. Себеби бизде улуттук тамак аштар көп жазылат. Алардын көпчүлүгү очокто бышат. Тагырагы беш бармак, плов, таш кордо бардыгы тең отко бышырылат. Все готовится на живом огне. Жүргүзүлгөн бул түшүндүрүү иштери Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коому тарабынан чыгарылган номер 712 буйруктун негизинде жүзөгө ашырылууда. Себеби быйылкы жылы токтогул суу сактагычында суунун көлөмү өткөн жылдарга салыштырмалуу аз болгондуктан электр энергияны болушунча үнөмдөөгө туура келүүдө. Техникалык шарттын негизинде кубаттуулуктан ашыкча пайдаланган себептерде же жылуулук же ошондой эле бир суу жылытуу максаттары болсо аларына пломбалар басып иш алып барып келатабыз азыркы учурда. Учурда токтогул суу сактагычында суунун көлөмү 11,880,000,000 кубометрди түзүүдө. Бул көрсөткүч буга чейинки жылдарга салыштырмалуу кыйла эле аз болгондуктан өлкөнүн энергетиктери электр энергияны болушунча сарамжалдуу пайдаланууга чакырышат. Эсенбек Сталбек уулу, Жеңиш Абдылдаев, жаңылыктар. Нарын шаары.